Балыкчы шаарында кызамык жана кызылча боюнча эпидемиологиялык кырдаалды туташтыруу максатында жана Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин 2023 жылдын 7-сентябрындагы номер 1093 буйругунун негизинде кызамыкка жана кызылчага каршы кошумча иммунизациялоо иш-чаралары өткөрүлүүдө. 3-июндан 14-июнга чейин өтүп аткан жалпы бул кызамыкка каршы эмдөө жүрүп жатат компаниясы. Эмдөө жүргүзгөндүн алдында ата-эне менен сүйлөшүп, ушу кызамыкка каршы эмдөө жүргүзгөн мунун пайдасы, мунун керектүүсүн биз түшүндүргөндөн 3 бала алды. Ошо отказ бергенден 3 бала алды, анан 3 бала такыр эле каршы боло албай атат. Кызамык бул Кыргызстан боюнча болуп атат да компания. Азыр ушул тапта 2 жумадан бери Балыкчы шаарында 9 айдан 6 жашка чейинки балдардын арасында жүргүзүлөт. Дүйнөдө анын ичинде Кыргыз Республикасында 20 жылдан бери бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму тарабынан кызамыкты жана кызамыкты жоюу боюнча программа ишке ашырылып келет. Күнүмдүк эмдөөгө карабастан кызамыкты жок кылуу жылмакай эмес. Туруксуз эмдөө, вакцинадан баш тартуу кызамыктын көйгөйүнүн актуалдуулугун сактайт. Нур Садикте биринчи, экинчи этапты кошкондо 145 бала жасалып кетти. Анан артында 3-чү этапка ар кандай себептер менен келе албай калган 40 балабыз бар болчу. Ошо балдарды бүгүн жасап бүтүрөбүз. Ошо балдар келип атат. Бүгүнкү балдар осмотрдан өтүп атат четинен. Температуралары жакшы, баары толук келип атат. Эми бирин экиндер азыр кичине кечигип атат, артта келишет. Ошо бүгүнкү менен биздин садиктин балдары округлять этип бүтөбүз. Кудай буйрса, балдарыбыздын баары жакшы, баары тең жакшы болуп кетти. Эми бирин экин баягы кичинекей 2 жаштан кичине өткөн балдарыбыз кичине бирин экин температура, эми ал процесс өзүнүн эмеси бар да. Кичине температура болуп атабыз дешти. Аны андай болот. Ошо калган балдарыбыз жакшы, баары жакшы сонун өттү. Кудайым буйрса, баары мындан кийинки балдарыбыз да жакшы болот. Эскерте кетсек, профилактикалык эмдөөлөрдүн календары боюнча Кыргызстанда кызамыкка, эпидемиялык паротитке жана кызылчага каршы вакцина бала 1 жашка чыкканда 1-чи доза жана 2 жашка толгондо 2-чи доза сайылат. Негизинен кызамык менен 1 жашка чыга элек балдар. Башкача айтканда, Кыргыз Республикасынын профилактикалык эмдөөлөрдүн календарына ылайык вакцинанын 1-чи дозасын алганга чейин жана 1 жаштан 8 жашка чейинки курактагы балдар ооруп жатышат. Ошо бүгүн прививкага келгенбиз. Кызыма прививка алганы 5 жашка. 5 жаштын прививкасын алганы келгенбиз. Анан буга чейин да балдардын прививкасын алганбыз. Прививка алганга биздин каршылыгыбыз деле жок. Баардыгын эле алып келатабыз, прививканын баарын. Эч нерсе деле болгон жок, баары жакшы. Көп аткан угуп атат. Анан ошого жараша ошо прививка алынат деп ошого каршы алып келатабыз. Кызамыкка каршы прививка алган жатат. Мен өзүм каршы эмесмин, баламдын ден соолугуна мындай эме болгон үчүн, беспокаиваться эткени үчүн, ошон үчүн прививканы алганы бүгүн келдик. Буга чейинки балдарым алып жүргөн, жакшы эле өткөн, эч кандай эчтеке эле болгон эмес, анан бүгүн дагы кичинекей кызымды алганы келдик. Ошондой эле балдар жана чоңдор арасында кызамыкка жана кызылчага каршы пландуу эмдөөдөн баш тартуу оорулардын көбөйүшүнүн негизги себеби бойдон кала берүүдө.